Угарман, сиз укугум бар подкастын тыңдап жатасыз. Бул жолу Баткен облусунун чек аралаш айылдарындагы балдарга, үй бүлөгө миграциянын таасири тууралуу мен Жеңиш Айдаров айтып берем. Саламатсызбы? Этият болуп жолдун чекеси менен баргын бала мектепке. Балам, телефонду өчүрбө, мен чалам кеч калсаң. Жолдун чекеси менен бар, этият бол бар. 5 баланын энеси Айсалкын Султанова али курулушу бүт элек үйүнөн күн сайын балдарын мектепке узатып, түйшүктөнүп, сабактан келгенге чейин кабатырланып турат. Башка жумушу деле жок, короосун шыпырып, анча-мынча малдарына жем чөп берет. Жолдошу айылда жумушсуздуктан улам, Орусияда, миграцияда жүрөт. 3 баласы мектепте окуса, 2 мектеп жашына жете элек. Балдардын атасы жыл сайын 1-2 айга үй бүлөсүнө келсе, калган күнү четте өтүп жатыптыр. Күйөөм Москвада. Тиричилик ушу өтүп турат. Ошол жактан кийин пулду карап, камерага ремонт баштап алганбыз, стройка. Ошентип турабыз. Балдар окушту бүткүчө стройка бүтүлөй кетти, балдар окушсадан кыйналып калалы деп. Акча салып турат, ден соолук жакшы. Ошонун акчасын менен жашап турабыз. Ошо салган пулду ушинтип жеп отурабыз да. Айсалкын турган Ак Татыр айылы Ош-Исфана жолунун жээгинде жайгашып, Тажикстан менен чектешип турат. Айылда 2,5 миңдей калк болсо, жер иштеткенге сууга суу тартыш. Эгин айдалбай, айыл калкы негизден өрүктүн түшүмүн күтүп, мал кармап, соода менен алектенишет. Жумушсуздуктан улам, айылдын ишке жарамдууларынын дээрлиги миграцияда жүрөт. Ак Татыр Тажикстан менен чек арада жайгашкандыктан тынымсыз чек арадагы жаңжалдардын көбүсү да болуп турушат. Жаңжал ырбап, күчөп кеткенде айылдыктар коопсуз жайга чыгууга аргасыз. 2022 жылдын сентябрындагы куралдуу жаңжалда да 5 баласын алып Лейлек районуна барууга мажбур болгон Айсалкын атасы мигрант үй бүлө мындайда абалы оорлоп, чийдей балдар атасынын жанында жоктугунан сезгенип калышаарын айтат. Биз жыл дайым эле биринчи уруштан катыранга кеткен элек тагабыздыкы. Кечегисте ошо катыраңда болдук. Кайным келет, машинаны айдап шуяга кеткенбиз, семейный бардыгыз. Мылкак болот да, балдарга саат сайын чалып турат, не болдуңар, не койдуңар деп. Кичинемде ушу даңдыңды уктура коюп эле тойго барабыз деп эле алдап чыктым, коркуп калбасын деп. Каттылары мени биринчиде эле алар түшүнүп калган. Аммасы туруп эле, бири документ таярлап, бири кийимин таярлап эле. Ошентип качтык да. 5:30 тойго барабыз деп эле турура калып эле кийимин кийгизип тойго барабыз деп эле барды. Ошо 10 күн турдук, 10 күнөн күндө сааментер үйүмө кетем, өзүм үйүм жакшы. Мен десатка барышым керек дейт. Оякта катышып атат дей албайсың, уруш болуп атат дей албайсың. Кетебиз, Кудай кааласа деп эле алдала отурдук да. Коңшулар көбү жок, азыр мына 2 коңшубуз да Бишкекте. Бул коңшубуз өтүп кетип, улам кызы менен Бишкекке кеткен. Атарабызда аздайын адам, үстүбүздө коңшубуздар өтүп камелар бар. Үстүбүздө неметтер бар. Ошо. Маркажы көбү эле Бишкекте, келебектейин. Айылда иш жок дейм. Айылда иш жок да, ким иштейт дейсиз. Кичине мана 7 класстагым таза коркуп эми кылып жүрдү. Жүрөк бирөөн көтөргөзүп салган өнүм болду. Каттамам кечи окуш ачылгандан бери барбайм деп 1 апта окуштан калды. Окуш ачылган барбай. 1 аптадан кийин тым болду, жөнөтүң балаңызды деген жөнөттүм. Чек арага жакында мектеп. Оор болот да балдарга. Ойлонуп эле келип иш кылган колу бар беттер. Энди эстерине чыкты саам. Балдарга эле кыйын болот экен. Бирөөнүн үйдө жашай албайт экенсиң. Өзүң үйүңдөй болуп отуруп тура албайт экенсиң. Ошто 5 бала менен бөөткө батыш кыйын экен. Кайныма көз келип, кашикке сыйыр салып кетебиз, балдарды ояка таштап коебуз тагамдыкыда. Келип сыйларга кашик салып, ояк буягыбызды жабышып көрүшүп кетебиз да. Ошентип жүрдүк да. Кечегиндей урушпосо мажбурбуз, эми башка бирөөдү тууган урукту чакырабыз, энди машинаны айдап бизди ояка баргыла, буяка баргыла деп. Бул өзүңөрдүн машинаңарбы? Ошондой учурда пайдаланасыңар. Даярдык болгонсуңар бензин? Дайым эле бензин менен. Эми Кудай тынчылык болуп кетсе жакшы болот го. Тынч болсо элге эле жакшы. Чек арада көбүнчө балдарга кыйын болот экен да. Катталар өзүн өзү эптейт экен, кичинелерге кыйын болот экен. Элге кыйын да барбыр. Айланып тегерем келе элге кыйын. Чек ара айылдарында жумушсуздук күч болгонунан ар бир экинчи үйдө четке жумуштап кеткен мигрант бар. Ага кошумча бул жактагы үй бүлөсүнүн жашоосу жайкын болбой жатышы да кошумча көйгөй. Чыр тутанган учурда алыстан туруп,
балдардын коопсуздугун да ойлонуу керек. Чек ара жаңжалдары курал колдонуу менен коштолгондо эң эле аялуу катмар балдар болуп калат. Азаттык радиосунун укугум бар түрмөгө. 7-класста окуйм. 7-класста. Апамдар шаардады. Анан кийин мен эжем үйдө 13 жаштагы Даниэль атасы менен апасы Орусияда жумуштап жүргөндүктөн эжесинин үйүндө экен. Чек арадагы жаңжалдар катуу таасир берип, коопсуз жайга качканда, ок атышуулардын үнүн укканда жаман абалга түшөөрүн айтып, тынчтык эле болсо экен дейт. Отун кылып атасыңбы? Мектепте кандай окуйсуң? мектепте ударник 5-4 класс окуйм. Апамдар шаардады. Анан кийин мен эжем үйдө эжемдер менен эдим. Кийинде эртең менен эшикке чыксак саар менен атыштар даң деген үндөр чыгып атты. Анан ушинтип эле чоң атам эме баягы эмелерди көрүп келейин деп, сентир жак көрүп келейин жолдот экен деп эле барып көрүп келди. Анан кийин ошентип эле айылга качтык. Чоң тайтамдардын үйгө. Кантип качтыңар? Качсак жол пробка экен, жык машинадан кийин тыгын бензин алдынан өтө албай калдык. Бензин алды жык тыгын экен. Кийин ошентип кетип атып, жарым жолго баргандан кийин ояктан тагам келди. Тагам келип, эми ошого отурсак эле кийин ол дагы кетти. Анан кийин портер менен качтык. Классташтарың баары качып? Классташтарым барды качыптыр. Не дейттер эми чек арада тупулуң болсо? Адамдар не деп сүйлөп атышат? Şu барды эле үйүн күйгүзөт деп эле. Эме ушу чек ара токтосун эмелер, тажиктердин эме атыштыгандары деп эле бардыгы ошентип атат. Эме атышпай адамдар өлөт да, атышпай адамдар тынч жашаган жакшы. Мектепке баргандан кийин сурадык да, каяка качтыңар деп ошентип сүйлөшүп эме кылдык. Атыштан кийин кандай ой калды, кандай? Үндөр чыккандай угула берет да, ошентип эле. Үн чыкса, бир тырыктасам, ушу адамдар коркуп эме болуп калат экенбиз, тынч жашоону каалап калат экенбиз. Ушу тажик жактан үн чыкпаса экен деп эле ушу эме кылдыбыз да. Ошентип ойлоп жашап атабыз. Биякта эмне иш кыласың үйдө? Үйдө мектептен келем, кийим чечип, чайпай ичип, сабак багым кылып, ошентип жатам. Саар менен убакыт туруп, мал салды карап, отун кыркып, чай ичип анан мектепке кетем кайра. Чырдан кийин балдардын акыл эсин, сезимдерин калыбына келтирүү үчүн айыл жерлеринде психологдор да жок. Бул абал мугалимдер үчүн кошумча түйшүк жаратып жатыптыр. Анткени ата-эне көзөмөлүнөн сыртта калган балдар окуу тарбиясы, жетишүүсү да аксайт экен дейт. Ак Татыр айылындагы Тургунбай Садыков атындагы орто мектептин директору Мухида Мамажунусова. Мектеп директору чыр чыккан сайын мектепке психолог чакырууга мажбур болушаарын айтты. Ата-энелердин миграцияга кетиши бизде мектепте дагы өзүнүн бир топ көйгөйлөрдү жаратпай койгон жок. Себеби дегенде биздин мектептин окуучуларынын 200дөн ашык окуучунун ата-энелери миграцияда. Кээ бирөөлөрү чоң ата, чоң энесинин колунда, кээ бирөөсү тагаларынын же болбосо өзүнүн жеңисинин колунда болгон учурлар кездешет. Булар менен албетте иш алып баруу дагы жеңилдикке турбайт. Себеби кандай болбосун бала өзү негизи биринчи ата-эненин колунда болгону жакшы. Койголаңдан бардыгыбызга белгилүү болгондой эми ата-энесинин жанындагы балдар эле канчалык азыркы учурда дагы көпчүлүгү кооптонуп, стрессте, анан дагы эле келбей жаткан, башка жакка неме кылып убактылуу окуп аткандар болуп атат. Ал эми бул мигранттардын балдары бизде неме кылбай койгон жок. Себеби дегенде сөзсүз түрдө алардан атайын звонок кылып, кимдин колунда кайсы жерде жүрөт экен деп биз тынбай байланышта
эме кылып турдук, ушу класс жетекчи менен соц педагогдордун. Анан мигрантта жүргөн ата-энелер дагы сөзсүз түрдө өтө кооптонуп, балдары жөнүндө сөзсүз алар деле кыйналып жатты. Мен айрыкча кечеги учурда аябай катуу неме болду. Бул бир гана окуучулар үчүн эмес, мугалимдер үчүн дагы. Сөзсүз түрдө стресс алып, баягы балдар дагы кече биз уже 9-дан баштап мына кадимкидей каникулдан кийин эми окуучуларыбыз толукталып, кичине жөнгө салынып, азыр эми кадимкидей окуу болуп атат. Ага чейин баардыгы эле чаржайт ой болуп, мугалимдерди дагы ошондойлор кездешти. Ошондо атайын биз психологдорду чакырдык, мугалимдер үчүн чакырдык. Ошол эле мезгилде окуучулар үчүн атайын ошондой кээ бир биз өзүбүз көзөмөлдөп жүргөн балдарды атайын психологдорго киргиздик. Мигранттардын балдары көп болгон мектепте иш алып баруу да жеңил эмес. Тарбиячы өзүнө жүктөлгөн милдетин аткаруу үчүн мектептен тышкары ар бир баланын үй бүлөсү менен да иштешип, көзөмөлдөп туруусу кошумча милдет катары кабылданып калган. Анткени атасы же апасы арада экөөсү да четке кеткен үй бүлө балдары тарбиялык жактан аксап, тыкыр көзөмөлдө болушу шарт. Анан да чек аралаш аймак болгондуктан үйгө барып келүүдө кокустук чыр чыккан учурларда коопсуздуктарды да эске алыш зарыл болот дейт мектептин мугалими Тажгүл Эшбаева. Кач мезгилинде көптөн көп 16-17 жаштагы балдарды ата-энелер үй кароол кылып таштап кетип кетет. Анда мисалы үчүн аялдарды, жаш балдарды чыгарган мезгилде эркек балдарды үйүнө сөзсүз бирден таштап кетет. Мисалы үчүн кечээ болгон кырдаалда менин классымда бир окуучуну ушинтип ата-энеси үй кароол кылып таштап кетиптир. Анан байланышсак үйдө эч ким жок болгон үчүн ошону таштадык дейт. Эми демек бул үйдөгү атанын ата ролду аткарган адамдын ролу жок болгондуктан айласыздан таштап кеткендик болуп атат. Андан кийин калгандан кийин ким анын коопсузга жооп берет, ким анын такыр көзөмөлдөө. Себеп дегенде бизге ушундай деп жеткизген мезгилде балдарды биз толук кандуу көзөмөлдөй албайбыз. Даже өзүбүздүн сим аз караң жетебиз да ошол мезгилде. Демек бул мындай көңүл кош мамилеликте балдар ошол нерсени көрүп көп өзүнө жаман нерселерди алып атат. Бала уже коркок болуп калат. Жакындаган сайын кичине шум болсо дагы эчке деп байкалган үндөрдү укса сразу бизге кабар берет. Мисалы үчүн эчке ушундай болуп атат дейт. Мен азыр балдарга мисалы үчүн мектепте өзүнүн клубтун балдары фейк жана чын маалыматты тактаганга үйрөтүп атат. Биз основной ошол мигранттын балдарын камтыганга аракет кылып атабыз. Анан негизи мигранттын балдары көптөн көп телефондон көргөн нерсесини анан ошол чек ара мезгилинде фейк маалыматка көп алаксып, көп стресске түшүп калат. Расмий маалыматта Кыргызстандан 1 миллион 200 миң жаран четке мигрант болуп кеткени айтылган. Баткен облусунан расмий кат алып четке кеткендер 27 миң адам болсо, эч кандай каттоого турбаган мигранттар 100 миңден ашаары айтылып жүрөт. Баткен облусу боюнча 11 миңден ашык бала ата-энеси миграцияда жүргөнү аныкталган. Угарман, сиз укугум бар подкастын тыңдадыңыз. Бүгүн биз Баткен облусунун чек аралаш айылдарындагы балдарга, үй бүлөгө миграциянын таасири тууралуу айтып бердик. Сиздер менен мен Жеңиш Айдаров болдум. Бул материал Германиянын Тышкы иштер министрлигинин колдоосу астындагы Deutsche Welle Академиясы жана эл аралык толеранттуулук үчүн фондунун долбоорунун алкагында даярдалды. Бул материалдагы көз караштар авторлорго таандык жана Deutsche Welle Академиясынын жана эл аралык толеранттуулук үчүн фондунун пикирин чагылдырбайт.